Ассаламу алейкум, достор! 2025 жыл 11 март. Бүгүн бортко наращка разрешение алганы келдик. Адресин дагы толуктап кое кетем. Машина кимге оформлен? Мага. Сиз каякта турасыз? Мен негизи Ак-Батада турам. Ак-Батан кайсы? Бишкекте? Ана Чүй жактабы? Объездной жакта. Чүйгө жакын болот экен, Чүйгө барбайсызбы? Сизге үйүңүзгө жакын турбайбы? Муну жазбай эле жата бербейсиз да, муну келип кетип туруш керек. Проблема, пробка көрдүңүзбү? Кандай дейсиз? Жок, мен бул жакта ишке жакын, жумушума жакын. Ишиң жакынбы? Эмне кылдың эле? Борт сатайын деген. Ордерби? Өзүң оформи. Бар, эшикке чыкса, тиги магазин бар. Ксерокопия чыгарасың. Ошол. Эскизный мондай чертеж чыгат экен. Барсаң, ошол жерде эскизный чертеж жазылып турат. Түшүнөт. Барып ошол порттерди айтасың. Бүт порттердин сүрөтүн тартып, эмне каалаганын баарын жазып берет. Все, жарайт. Ошолорду алып келип. Документтерди эскизден чыгарып кел деди. Азыр могул магазиндердин ичинен кирип, жанакы айткан документтерди чыгарабыз буюрса. Борт разрешение алыш керек. Борт жигит бар. Иә. Ол жигиттерден кейін штраф астында екі жақ, екі жақ. Муну ошибочно жазылып калган да, бирок бул сизге в пользу да. Муну в пользу. Ошон үчүн Аны чечип алып деле айтсам. Чечип алып, жайдак кылып айтсаңыз да болот экен. Мен азыр ошону борт съемный деп жазып берем. Борт съемный деп. Анан эмне кылыш керек? Муну бортту мынтип чыгарып коюп, мындай платформа кылып алып да айдасаңыз болот экен да. То есть мындай объемный жүк салганда мынтип ашырып алып жеткизсеңиз болот. Габаритный жүк болот. Габаритный жүк болгондо. Өзү ушундай болуп, баягы ошибочно жазылган экен, бирок жакшы жазылган экен. Грузовой бортовая платформа. Особо отметка жасалган. Ушул боюнча тура берсин мына. Грузовой бортовая.